Куда сөөк, кайната, кайнене, ушуга окшогондор, бүтүн мамиле токтоп калган болсо, бүгүн намаздар кабыл болбойт, орозолор кабыл болбойт, дуа тилектер кабыл болбойт. Биз ошон үчүн көкүрөктү кенен ачып, бири бирибизди кечиришейли. Эми, урматтуу мусулман бир туугандар, эне деген зат бар, баарыңыздар билесиздер. Эне болбогондо биз бул дүйнөгө келбейт элек. Урматтуу мусулман бир туугандар, апабыз бир кезде ушундай келбети келишкен, кады кааматы келишкен бир татынакай кыз болгон. Ушул кыздык намызын булгабастан, атабыздын ак никесине өтүп, коноргосуна конгондо, энебиз бир сүйүнгөн: «Кудайга шүгүр, ата энемди жер каратпастан, намызымды булгабастан мен коноргого келип кондум», — деп. Атабыз менен баш кошкондон кийин энебиздин кардына ушул жерде турган баардык кара көз жамаат энебиздин боюна бала болуп бүткөндө, атабыз менен апабыз сүйүнгөн: «Кудайга шүгүр, ичимде бала бар», — деп. Атабыз айткан: «Кудайга шүгүр, ак никелүү менин ушул жарымдын боюнда бала бар», — деп. Ошол энебиздин кардында жатканда күндөн күнгө энебиздин карды, курсагы чоңойгон. Жанагы суу элек, суу бир аз коюлуп, канга айланган, кан этке айланган, барып барып убакыт өткөн сайын жанга айланган. Жанга айлангандан кийин эненин сулуулугу кеткен, башы ооруган, давление оорусуна чалдыккан, колу ооруган, буту ооруган, бели ооруган. Урматтуу мусулман бир туугандар, ошентип биз 9 ай энебиз, апабыз ушундай курсагында көтөргөн. Урматтуу мусулман бир туугандар, 9 айга барып туруп, төрөр мезгилге келип калганда, толгоо деген оору бар. Биз эркек заты отурабыз, бирибиз дагы төрөп келген эмеспиз, толгоо кандай оор экенин билбейбиз. Илми фык бул ооруну ушинтип айтат: жанагы күчөн келгенде, толгоо оорусу келгенде, врач «Эртеге же бүрсү күнү төрөйсүз» дегенде, эненин көзүнө, апабыздын көзүнө эки нерсе келет. Эмне келет дегенде, апабыздын көзүнө ушул нерсе келет: же төрөй албай өлүп калат окшоймун деп көзүнө кабыр көрүнөт, же болбосо эсен аман төрөп алсам, бул өтө оор, өтө катуу оор экен деп туруп, оорунун аламына чыдабастан башка төрөбөймүн дейт. Урматтуу мусулман бир туугандар, ушундай бир өлүмдө калып төрөгөндөн кийин, Кудай Таала апабызга, аял затына ушундай бир сабырдуулукту берип койгон экен. Жанагы оорулардын баардыгы эсинен чыгат дагы, кийинки, бизден кийинки келечек карындашыбызга, инибизге экинчи төрөткө аракет кылып баштайт. Урматтуу мусулман бир туугандар, төрөгөндөн кийин ыйлаганбыз, ыйлаганыбызда көкүрөгүн салган, алдыбыздан суюктук, аркабыздан коюктук, ушундай жаман жытыбыз чыгып, жалайыкты булгаганбыз. Бирок байкуш эне ушундай мезгилдерде атабыз экөө бир жаман жытыбызды бирөөгө көрсөтпөстөн эмне кылган? Чоңойсо, бир гана үмүт менен, балам болот деген үмүт менен баккан. Урматтуу балдар, урматтуу мусулман бир туугандар, биздин апабыз, мүмкүн, кимдериңиздердин апаңыздар бар, эң бактылуу адамсыздар. Урматтуу мусулман бир туугандар, кайсы бириңиздердин апаңыздар кабырда жаткан болсо, бүгүнкү отурган отурушуңуздардын, менин сүйлөгөн сөзүмдү угуп жатышыңыздардын шарапаты менен, каарекенин артынан ыхлас кылып турган дуанын берекети менен ушул энеңерге болгон жанагы оору сыркоолорду жана бүтүн жалайыкты булгаган ушул эненин кылган амалдарын бүгүнкү дуанын берекети менен сиздер актай алдыңыздар. Урматтуу мусулман бир туугандар, азыр бир суроо берейин. Ошол суроого кадыр кечеде турасыңар. Кайсы бириңиздер, урматтуу мусулман бир туугандар, ушуну практика жүзүндө жашооңуздарда аткарган болсоңуздар, колду көтөрүңүздөр. Кайсы бириңиздер төрөгөн апаңыздардын бутун жууп, дубасын алгансыздар, колду көтөрүңүздөр. Мына, колду көтөргөн балдарды карап койгула. Эй, кадырман калайык калк, колду көтөр десем, ушул жерде бүгүн 20 миңден ашык адам намаз окуду. Көбү мечиттерге кетти, көбү үйүнө кетти. Алдыңкы жакта, сыртта адамдар турат. Мына, азыр мен суроо бердим, суроо берсем, эсептелүү адам эмне кылды? Кол көтөрдү. Баарыңыздарды эшикке чыгарып туруп, силерди төрөгөн энеңерди алып келип туруп: «Эй, энелер, эй, апалар, ким баласын бутун жууган?» — десем, эки колду көтөрүп туруп: «Эй, казы, эмне деп жатасың, бутун эле эмес, жаман жыт чыккан жерин дагы жууганбыз», — дейт. Туурабы, урматтуу мусулман бир туугандар? Әл жаннату, бейиш, жаннат. Тахта акдамил уммахат, энелердин кадамынын астында. Урматтуу мусулман бир туугандар, бүгүн энеңиз сиздин көзүңүзгө зар, энеңиз күнүңүзгө зар, энеңиз сөзүңүзгө зар, энеңиз өзүңүзгө зар. Көрөйүн десе көрүнбөйсүз, качасыз. Урматтуу мусулман бир туугандар, келиңиздер, апага кызмат кылайлы. Апанын ичинде жатканда биз башын оорутканбыз, апанын башын кармайлы. Апанын колун оорутканбыз, апанын колун кармайлы. Апанын бутун оорутканбыз, апанын бутун кармайлы. Урматтуу мусулман бир туугандар, шариатта махрам дейт. Махрам ким десе, ошол аялга нике харам болот, колу бутуну кааласа халал болот дейт. Урматтуу мусулман бир туугандар, келиңиздер, сиз менен биз апага, атага ушундай кылып кызмат кылайлы. Ошон үчүн, урматтуу мусулман бир туугандар, эгерде кайсы бир адам апасынын колу бутуну калап, бутун жууп, бутунун кирин эзип жуугандан кийин тапандын астына зайтун майды коюп, ушундай массаж кылып берип жатканыңызда, жанагы апабыздын оозунан чыккан сөз: «Берекелде, балам, кем болбо, балам», көзүнөн бир жаш тамчы чыгып туруп, дуа кылып туруп, жүрөгү былгып туруп, ушундай кылып жүрөгү эрип кеткен болсо, билип коюң, сизге дозок харам болот, бейиш важип болот. Урматтуу мусулман бир туугандар, бул биринчи тапшырма. Ар бириңиздер, апаңыздар болсо, күндө адат кылыңыздар: апаңыздардын желкесин, далисин, мойнун, колун, бутун укалашка ар бириңиздер аракет кылыңыздар. Бутун карасаңыздар, тапандын асты жарылган.